Assalamu alaikum kadırman uğarmandar jana görermandar. Allah talan barozdun karmagan orozozdu. Kavul olasın deyiz. Allah talan barozdun bilip kılgan bilüye kılgan günün orozdu keçirgen basın. Urmattuğu görermandar uğarmandar. Bugünkü bizdin sıylı kadırlı konağımız Ustaz Samit'in kağırı Atabayev Ustaz. Hoş gelipsiz. Hoş bak kılsın. Allah talan sizdin karmagan orozozdu kavul olgan basın. Amin. Bizdin çakırıızga cevap verip gelgeniniz için Allah talan bize göptüğün soğukları cazgan basın deyiz. Ustaz, bu yılki orozonun özgüçülüklerine toktalık etseniz. Bir neçe bultırkı yılları oru boldu. Ondan bu yılki canlı, dünya yüzünde canlı avaldar boldu. Oşul arada bizge oroz ayı da girip geldi. Orozonun üçüncü pek üç günü öttü. Orozonun, bu yılki orozonun özgüçülüklerine toktalık etseniz. Biz bu yılki orozonu kandak alıp özgüçülüklerine ötkörüşüş gerek. Bismillahirrahmanirrahim. Daima sözümüzün başında barımızdı jaratkan, ulu jaratuçuz Allah Ta'ala'a çeksiz maktoğullarda aytabız. Andan kiyin ulu jolbaşıız, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salam dualarızda aytabız. Emçindirinde saytkanday, bu yılki jıl korozoğuz, iki jıl mına pandemiyada tarayıhtarga biraz tüyü salu, şunda öyle oğuz açar iftarlıktarda biraz oranın tarqap ketu korkunuçu olgon akvalda arkada iki jılda ötközbötük be. Hmm. Bu yılki orozoğa da girişerde dünyalık bir sayasatta oğuş kıyış degende oşonda öyle kımbatçılık oşulardın arkasından adamlar oylanıp em ne olot деп турган учурда орозо келди дагы. Эми орозонун келиши бу берек айы болгондуктан көрүнүп туруп атат. Ошолордун бардыгы эстен чыгып кетти. Адамдарга кадимкидей мындай береке кирип, адамдардын сезимдери ойгонуп, балким кээ бир инсандар ушул быйыл ооз ачар өткөрө албай каламбы деген да ойго келип калгандар болгон да. Азыр эми мына орозонун берекетин сезип, аңдап сезип, кой ооз ачырып калайлы, кой мутуп калалы деп адамдардын ооз ачырганга саны көбөйүп, ошону менен бирге быйылкы орозону биз мурдакыларды Аллах Таалам бир кадырын, ушул орозонун кадырын, тынчтыктын кадырын, эркиндиктин, жакшылыктын кадырын Аллах Таалам бизге билгизди да. Ден соолуктун кадырын баарын билдик. Эми бул Рамазан айы, орозо айы, дуалар кабыл болгон ай болгондуктан биз эми согуш болбосун. Ошол вирус болбосун, ошол ачарчылык болбосун, өтөлө кымбатчылык болбосун деп мынау Рамазан айында көп-көп дуа кылып калышыбыз керек дагы. Аллах Таала мынау тынчтыкты, жакшылыктын кадырын бираз аркадагы жылдар менен бизге билгизип койду да. Эми ушул бизге берген немат менен ошол нерселерди эске алышыбыз керек. Албетте. Алла Таала ыраазы болсун. Эми устаз ушул орозо айы Куран айы эмеспи? Ороз айында Куран түшкөн, кайрадан жаңыланып туруусу дагы, тарауих намазы окулуп кайталанып туруусу дагы ушул ороз айында эмеспи? Ошон үчүн айтсаңыз, эми ушул азыркы күндө биз көпчүлүгүбүз интернет менен, телефон менен көбүрөөк алек болуп, күнүмдүк жашоо менен алек болуп, кээде Курандан бир аз алыстап калабыз. Эми булар Куран окуп жүргөндөр. Ал эми экинчи тарапта жанагы Куран окуй электер бар. Ошон үчүн биз кантип Куран менен болгон мамилебизди кантип оңдоп алсак болот? Ушул орозо айында кандай мүмкүнчүлүк бар бизге? Эми бул орозо айы өзүңүз да айтып өткөндөй бул Куран айы да негизичи. Аллах субханаху ва тааля орозо айында Куран түшүрдү. Бул Куран өзү ыйык китеп, Аллах Тааланын сөзү. Аллах Тааланын каламы кайсыл нерсе менен байланышса, ким менен байланышса анын даражасын, урматын көтөрүп коет да. Ала турган болсок Куранды өзүнөн алсак барак, жөнөкөй кадимкидей эле бир барак Куран жазылгандыктан ал урматка ээ болуп эң бийик тура турган, анын үстү эчтеке койгонго болбой турган даражага көтөрүлдү. Адамдар бетине ооз менен өөп, пешенесине мындай сүйкөй турган ушунчалык баягы урмат сыйга ээ болуп калды да. Ал эми Куран кимге эле байланышса дедик, мына мисалы Куранды Аллах субхана ва тааля Рамазан айында түшүргөндүгү үчүн Рамазан айы 12 айдын султаны болуп калды. Рамазан айынын кадыр түнү түшүргөндүктөн Куран. Эми Куран эки бөлүктөн да мисалы Лаухул Махфузда сакталып турган жеринен дүйнө асманына ошол кадыр түндө алып келген да Аллах субхана ва тааля. Ошол жерге түшүргөн.
bir çoğul eç. Kalgan yer asman, dünya asmanından yerge 23 yılda bölük bölük bölüp düştü de. Buna şöyle Kadir tümde Kur'an'da çürgündüğü için Kadir tüm ne oldu? Min aydan dağı cakşırak. Şöyle Kadir tümde kılıngan ibadat. Buna gördünüz, urmatsı götürülü odat da. Bu böyle bir tüm ele de. Ama Kur'an şu tümde çürgündüğü için min aydan cakşı olup kaldı. Kur'an Mekke'de de düştü. Mekke'de iki reket namaz okusanız 100,000 soğup, bir som sadaka kılsanız 100,000 soğup, bir örnek bir yol geçirip koysanız 100,000 geçirgenden soğup, sabır, barlığı 100,000'e koyuldu. Buna Kur'an şunday, karıları neyle bir adam, cönüle insan, balayla, Kur'an çatta koyun neyle, olur matsikayı. Kur'an çatta koyun ataynege, kıyamatta altından tacı. Buna hoşunduktan biz Kur'an'a kızıgıp, Kur'an okuyan, dürünüp, yürütüp, Peygamber Hz. Aleyhisselam aittı, hayrukum men teallemel Kur'an'a ve allemehu. Silerdin cakşınar, Kur'an'da yürünüp, özü okup. Başkalarga, özgölörge üyrötkönün ördepçi. Buna şöyle Kur'an'da, okuda, üyrönüde öte ulu soğup var, cakşılık var. Cenab-ı Peygamber uzdağı özünün mübarek hadisinde de aittı. Buna her bir tamgasına ondan soğup var kendik. Alif, la, mim. Ben alif, la, mimde bir tamga da aitmayımın deyip. Alifun harfun, alif özünce bir tamga. Lamun harfun, lam özünce bir tamga. Mimun harfun, mim özünce tamga. Şimdi her birine ondan soğuk verilse ne olur? Al, derecesi soğuk götürülük eder. Cana, yukoli li sahibil Kur'an, yıkra vartaki varattil kama kunta turattilu fid dunya fe inne menzileteke inde ahiri ayetin takra'uha adette. Buna bu hadiste Peygamber Aleyhisselam ayette kıyamet gününde Kur'an iyisine gelip aydınlatken oku kötörülü para ver. Bu dünyada buna biz yaşayatken dünyada kanday kılıp tartil kıraat minen okuyan bolsun o şunday kılıp okup kötörülü para ver. Senin tura turgan yerin en akırkı ayatı okuyan orunda olan. Kanca ayat bilse, kanca jatka bilse, beyiştin de derecesi bu Kur'an minin ölçün etkendi. Kur'an minin götürül etkendi. Oşol sebepten Kur'an'a kızıgız, her birimiz millet, okuğuz millet de. Daha koşumca ayda geçsek. Bizden ahlul hak alımları, ahlul sünne vel cema akidasın karmangan, cevosun maturidi akidasın karmangan alımlarız ahlul hak aittı. Üç bölükü böldü de orası onu. Birinci bölükte orası, kovumdun, ildin, calpın orası. Bu ne olur? İçken, el Katarı. İçkenden, cegenden, ayalığa, cakındık kılgandan, oz yapkandan, oz açkandan, oz yapkandan, oz açkanga çeyin. Bu eldin orozosu. Kadın gibi. Calpı eldin. Alemi ikinci orozu özgöçelerin orozosu dedi. Özgöçelerin orozosu ne olur degende, uşul içken cegen ayalığa cakındık kılgandan tıyılı ümünen birge, kulakta da uşa tıyıp koyatkende. Uşakta uxpay koyat. Gözde aramdan tıyıp koyat. Tildi dağı uşak, kıybat, caman nerselerden tıyıp koyat. Alem tıyıp koyat degeni tildi baylap koyat. Kantip baylayıp dese, al misali til baykuş sülöp duruş gerek de bir de kolsele. Özdilim tıyıp otursak kandaysız, ne oldu sayasat deyip girip geçişiz mümkün de. Bir önü caman daşıyoruz mümkün. O şunun için tildi baylap koyuyoruz. Ne menen? Zikir, tasbih, tahlil, tamhid misal Allah Ta'la. Allah Ta'la istiyor menen. Anan en uşul ordun ulusu Kur'an oku menen de. Eğer de biz Kur'an okup, Kur'an kaytalağa versek, Kur'an oku versek, tilimiz sülögön boş vakit kalbaya kalat da Kur'an men alek bolat da. Oşunduktan bu özgöçülördün orozosu. Alemi salihtar orozosu da üçüncü derecaya götürület. Al üçüncü derecedeki orozo kaysileken uşul içken ceyenden ayalga cakındık kıldan tıyılu bularda dile bar. Anan cana gözlü kulaktı tildi tıyıp koyu bar. Andangi cürüktü dahi Allah'a beret. Gümün dağılıyor. Bu röce önünde caman oy, caman pikir bay, eski saktap kalan gek, cürekte olup da uçlardan bardığını çıkarıp cürekte de Allah'a verip koyduk. Bu salihtar norozası olup kalatken de. Buna uçul, cokorku daracaya götürülü oturgan norozalar da, Kudayım buyursa, bu Kur'an minin tildi bayla koyu, Kur'an okup duru, yürenip duru, Kudayım buyursa uçlarına girip de. Allah Allah'ın barımızda şunday, soğuk ocetkenge nasip kalamazsın. Ustaz, Kur'an cönünde cakşı nesine aitip gittiniz de, şu cede Kur'an okuyuluk dediğini de ayıtağız. Hazır
Ээрге чыгып барлашып көрсөң, элдин бардыгы орозо кармап, бардыгы элдин көпчүлүгү орозо кармап, ушундай жакшы ишке шашылып атканда, кээ биркилер орозо кармап жүргөн болсо, элдин бардыгы Куран окуйюн деп, же болбосо жок дегенде бар тарабы бар болуп келейин, өзү намаз окуйт. Бирок орозо айында барып жок дегенде орозо айында Куран окуйюн деп ушундай аракет кылгандар бар да, бирок ушуга дагы жетишпей калгандарга эмне деп айтабыз? Эми сиз айткандай буларга жетишпей калгандар орозонун бүт жакшылыгынан куру калат деп айтат да. Эми орозодо мындайча айтканда Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан хадисте атакум рамазану шахрун мубаракун, силерге берекелүү болгон рамазан айы келди. Туфаттаху фихи абуабу сама, бул айда асман эшиктери ачылат. Ва тугаллаку фихи абуабул жахим, бул айда дозок эшиктери жабылат. Ва тугаллу фихи марадату шаятин, жана бул айда өз башымча шайтандар кишенделет. Асман эшиги ачык турса, дозок эшиги жабылса, ошо дозокко жетелей турган шайтандар байланып турса, бунда эмне калды? Өзүнүн нәпсисинен башка азгыра турган Аллах эчтиге калбады да, шайтаны башкасы байланып турса. Ошондуктан булар нәпсини оңдош керек. Руханий жактан тарбия алыш керек. Мисалы, тарайыктарга барыш керек. Ал жерде маселелерди угуш керек. Аракет кылыш керек инсан. Себеби Аллах субханаху тааля бизге Куранды, пайгамбарды жөнөтүп туруп, ыктыярды өзүбүзгө берип койду да. Өзүбүздүн каалообузду, тандообузду берип койду. Кайсынсын тандайсың деп. Бул жерде адам эми акылы менен жакшы жакты сөз тандаш керек да. Ошол себептен жана сиз айтып өткөндөй орозо башка учурдарында болуп жүрсө дагы рамазан айында бир аз аракет кылып аткандар булар утукка жетишкендер. Себеби мына рамазан айы келип тур, эми кой эми деп туруп бир ай тарабыкка барса, бир ай жакшы сөздөрдү укса, бир ай биз айткандай орозо тутса, Куран окуса, тилин байласа, кулагын тоссо, көзүн жаман арамдан тоссо, аракет кылса, бул бир айда адам өзү негизи баягы бир айлык курстар болот го. Эмнеге десе бир айда адам калыптанып калат да, бир курска бара берсе, бара берсе, анан арагын улантып кетсе болот экен. Ошол себептен бул бизге келген бир айлык таалим тарбия руханий курсу болсо, адам бир ай ушудан таалим тарбия алып орозодон пайдаланып калса, ушул алган таалим тарбия орозодон кийинки 11 айга жетип берсе чоң утук да. Ошондуктан билбесе деле, намаз окушту билбесе деле, тарабыкка барганы, намазга барганы, жумага барганы өздөрү үчүн утук болуп эсептелинет да. Эми бул дүйнөдө утук деп калдык. Эми Аллах субханаху тааля Куранда айтып атпайбы? Ауду биллахи минаш шайтанир ражим. Куллу нафсин заикатул маут ва иннама туваффауна ужуракум яумал кыяма. Ар бир жан өлүм даамын татуучу. Ошол кызыкканы да, кызыкпаганы да, орозо тутканы да, тутпай койгону да, Кудайга ишенгени да, ишенбегени да, сооп амал кылганы да, күнөө амалдарды кылып жүргөндүн бардыгы өлүмдүн даамын татат дейт да. Татуучу. Ал эми силердин сооп сыйлыгыңар кыямат күнүндө толук түгөл кылып берилет. Эч бир тыпынча нерсени азайтып мындай кылып койбостон толук түгөл кылып берилет. Фамен зухзиха аниннар ва удхилал жанната факад фаз. Ошол күндө кимде ким тозоктон четтетилип бейишке киргизилсе факад фаз. Чыныгы ийгиликке, чыныгы жеңишке ошолор жетиптир. Вамал хаяту дунья илля матаул гурур. Ал эми бул жашоо азгыруучу азгырыктарда, азгырык пайдалардан башка эчтеке эмес дейт. Адамды азгырып жүрө бере турган, азгырыкка гана алдана турган дүйнө экен да. Ошон үчүн бул дүйнөдө азгырыкка алданып жүрбөстөн биз эмне кылышыбыз керек экен? Туура жолго өзүбүз аракет кылышыбыз керек да. Алла таалам ыраазы болсун устаз. Куранга өз негизи Куранга берилген адам же болбосо аракет кылган адам убакытты көбүрөөк сарпташ керек болот го. Анан инсанда ушундай ой болуп калат да, мен дүйнөмө аракет кылбай эле Куранга ушинтип аракет кылсам көбүрөөк убакытым ушуга кетип калат экен, дүйнө эмне болот экен деген ой дагы болуп калат да. Ошон үчүн айтсаңыз, мен арада дүния фалихи бил Куран, ва мен арада ахира фалихи бил Куран дегенди чечмелеп берсеңиз, биз эгерде Куранга көңүл бурган болсок дүйнөбүз дагы ахиреттен дагы куру албайбыз дегенгечи. Себеби азыр айтып атпаймынбы, көбүрөөк Куранга убакыт болуш керек болот дагы, биз дүйнөдөн артта калтан болуп деген шайтан азгырык болот да. Эми шайтан азгырат да адамды, мына Куран окуп койсо иштен калып калат дегендей.
şu yerge kıstar mele alıp ketelice. Azır bir adam Facebook'a, cemına, sos tarmağa girip kese, bir saatte cümlem de. Bir saat cümle getip kalat da. Açkan sayın canınız çıkarır. Açkan sayın, bir canınızı mümkün oturup bir karısa bir saat çok da. Misalı, o şoda dedi, dünyadan kalıp kalan yok da. Ondan Allah'sı otursa dedi, başka neyse de. Alemi, Kur'an, bu ne adamla berek alıp kalet de. Kaysıl üyüde Kur'an okulup durgan bolsa, o şol üyüde açarçılık, kıyınçılık bayağında zaman neresi olmaydı. Kur'an'dan urmadığını. Alemi bir soda sattık dünyanın arkasından, bu degen söz dünyanın tüşbü, dünya tappa degen söz emes de, dünyanın tavış gerek, hareket kılış gerek, balacak anı bakkanga, kan borduğu atayına millet diyor da, bunu hareket kılış gerek. O şunun minen birge, Kur'an'dı koşup oku alsa, bir saat Kur'an'a bir para geçse gününe, bir saatten Kur'an'a bölüp koysa, buna dünyası yakışarak gelip gayra. Gayra gövürük gelip. Dünyası yetişmek aldı geçse cevap edin. Yetişmek gayra berekeli olan. Dünyası berekeli. Aynen aram menen, başka menen arlaşkan dünyada bereke yok da. Din menen, namaz menen, misal şunda ibadatlar menen, Kur'an menen dünyanın tafsiri ol berekeli. Yani tafsiri soğuyla da oku kaldık. Kimde kim özünün üyüne girgende Assalamu aleyküm deyip salam aytıp girip İhlas suresin, Kulhuvallah suresin bir yolu okup koysa o şunun üyüge berek edeptir de. Karanız. İki yolu okup koysa kolu koşnalarga berek edeptir. Üç yolu okup koysa o şunca şavatkan çölkümle berek edeptir de. Yem men şuga tırışıp adat kılıp hareket kılıp gelip atam şu girgende üç yolu okup. Üyüme de olsun, koşlarıma da olsun, anan şu yaşavatkan çöl kümgü bolsun deyip, şu hareket kılışını niyet kılıp, özümde balacakamdağı yüge girgende, şu ihlaslı oku gireli deyip, amal kılgan kayım, hareket kılıp atı. Azgıda aytalım, öz yerden birgen olsun. O şunun için, bayağı siz aytkanday, Kur'an okusam, bulcaktan kalp kalam degen nerse, bu dağı bile bayağı şeytanın alaksı tozu da, size soğup düşten şeytan içe gerek, alıp kaçkanga, içe gerek günüge, Kur'an'dan, dinden, namazdan, meçitten alıstatkan hareket kılat da. Anla şunu bilen birge, bu meçitke baru alıyla tirgilikte, ok atazıktı, kılvay, taştavat de en daha söz emes de. İki önce. İçiş gerek, hareket kılış gerek, tavuş gerek, sebeplerin koyuş gerek, soda satık bu, dikançılık bu, daha başka emni iş bolsa çünkü o şunu men alekten gençe dinde koşa karmak geçse utka en çok utka geçti. Allah Teala razı olmasın. Barımızda şunday soğuktu işlerge yetkizgen bolsun. Ustaz dağı üçüncü nersene aytıp ketpediniz mi janağı jürek boyunca ça? Oroza ayında şu nersege dağı özgöçe bugünkü günde özgöçe toktoluş kerek go deyip oylaym da. Sebebi murunga karaganda hazır eldin köpçülügü mundan jetkanda baylığı je bolsa bar nersesini элдин көпчүлүгү билет да, интернеттен же телефондон же жаңылыктардан ал жактан бул жактан адамдардын жакшылыктары, адамдардын байлыктары көпчүлүк адамдарга белгилүү. Ошон үчүн ошондой абалда адамдардын жүрөгүбүз таза калышы кыйын болуп атпайбы? Адамдардын ийгилигине, адамдардын жетишкендигине, адамдардын байлыгына Алла Таала бериптир, ишине ийгилик, акчасына береке берсин дегенге караганда жаман сөз айткандарыбыз көбүрөөк да. Неге мындай болуп калды? Садака берсе дагы жаман сөз айтат, бирөөгө жакшылык кылса дагы жаман сөз айтат дегендей. Ошон үчүн жүрөктүн өзгөчөлүгүнө, жүрөктү кантип тазалайбыз, жүрөктү кантип тарбиялайбыз өзгөчө орозо айында. Ошого дагы албетте бул жүрөктүн ахлу тасавуф, тасавуфту карманган биздин ата бабаларыбыз ушу жүрөккө катуу маани беришкен да. Жүрөктү көрө албастыктан тазалоо. Жүрөктү ошондой ичи тарлыктан, хасаттан, ичи тарлыктан тазалоо, жүрөктү кичине кыпындай да бирөөгө күмөн кылып коюудан тазалоо. Булардын баардыгы айланып келип туруп эле ушу пайгамбарыбыздын тарыхын окуу менен, адам өзү ыктыярдуу түрдө ошого кызыгуу менен, Кудайдан коркуу менен, Кудай көрүп турат деген сезимди алып келүү менен, пайгамбарыбыздан да сурабадыбы, мал ихсан деп, ихсан деген эмне? Дегенде пайгамбарыбыз алейхиссалам айтты, сен кудду Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кылың. Сен Аллах Тааланы көрбөсөң да Алла сени көрүп турат деп ушул сезимди
biz жүрөк алып келишибиз керек да. Андыктан биз мына жүрөктү тазалашыбыз керек. Тазалаганда аракет менен тараталып атканда ошол күнөөлөрдү бир жуулуп аткандыгын элестетип, тараталып, тоба кылып, кошумча намаздарыбызды окуп, зикир тасбихтарыбызды, ошо Курандан таалим алган бир аят болсо да бир нерсени үйрөнсөк да амал кылайлы депчи. Мисалы биз деле мен деле элге айтып турган өзүмдү амал болбосо эмне пайда да? Ошондуктан Кудай Тааладан суранып келем да Аллаха. Ошо менен оозуман чыккан шарият сөздөрү чыкса, ошого биринчи орунда мен амал кылышты насип кылчу Аллаха. Мен амал кылайын. Мен такыва болоюн, мен жоопкерчиликтүү болоюн. Мисалы ошо бала чаканы тарбиялоо жөнүндө сөздү көп айтабыз да. Элдерде балдарыңар жакшы тарбиялагыла деп мен үйүмдө тарбия бербесем не пайда? Ошондуктан үйгө барганда өзүм телевизорго чыгып калабызбы, бир жерлерде маселе айтып, мешиттерде сүйлөп калабызбы, жумааларга чыгып маселе ырастап китептерден окуп атканда тилек кылып турам да Аллах мына аз мен айтам эми. Эми ушуну айтып атам, ушуну менде болсунчу Аллах. Мен элге айтып коюп өзүмдө жок болбосунчу. Ушу айткан нерсем менде болсунчу Кудай Таалам деп суранып турам да Аллах Тааладан. Алла өзүң жардам бер деп. Ошондуктан бул жүрөктү биз тарбиялашыбыз керек. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтпадыбы? Адамдын денесинде бир тиштем эт бар. Мына ушул бир тиштем эт бузулса бүтүн дене бузулат. Ошол бир тиштем эт оңолсо бүтүн дене оңолот депчи. Мына баягы өтмүштө хикаялардан, окуялардан айтып калганда дагы бир данышман Лукман акимге делинип айтылат да. Лукман акимге дагы айтат, бир кой союлганда ушул койдун дейт бир жакшы жерин, жакшы мүчөсүн алып келсе, биз адамдын ушу койдон алып келген мүчө менен адамдын жакшы мүчөсүн билип алайлык. Десенен тили менен жүрөктү алып келет да. Анан дагы кой союлганда ошонун эң жаман мүчөсүн алып келсеңиз, ошону менен адамдын жаман мүчөсүн билип ала алса, жүрөк менен тилди алып келет да. Анан айтат, эй, бул жакшы мүчө десе деле буну алып келесиң, жаман бул кандай десе, бул тил дейт баягы пайнап деп коет да, бизде баягы булактан оозунан чыгып турган пайнап бар го. Ошол тил дейт бул пайнап дейт. Ал эми жүрөк дейт бул булак дейт да. Эми ошол булак дейт жүрөк таза болсо тилден жакшы сөздөр чыгып турат пайнаптан дейт. Ал эми ошол булак булганса жүрөк деген булак булганса пайнаптан кир суу чыгып турат. Булак булганган булактан кир суу аккандай. Ошондуктан бул жүрөккө байланыштуу деп дагы айткан экен да. Андыктан биз жүрөгүбүздү эче керек тарбиялап өзүбүздү акылды иштетишибиз керек. Ойлонуп атам мен кайсы ишке кетип атам, бир ишке кетип атам, кадам таштайынбы, ушул ишим эмне болуп атат мен? Каяка апарат? Сообпу, күнөөбү? Ушул ишимден Алла ыраазы болобу, нааразы болобу деп ар бир афала ятадаббарунал куръана ам ала кулубин акфалуха. Алар куранга ой пикир жүргүзүп көрбөйбү же жүрөктөрү култанып калганбы дейт да. Ошондуктан биз ар бир ишибизге жүрөк. Эми ятадаббарун деген сөздү дагы изилдеп талкуулап тафсирлерден карасак ятафаккарун бар экен. Мисалы ой жүгүртүү. Ятадаббарун бар экен, бул деле оңгусу түпкүлүгү мааниси ой жүгүртүү да. Анын экөөнүн эмне мааниси бар, айырмасы бар десек, ятафаккарун жаратылышка. Ой жүгүртүп Кудай Тааланын жараткандыгы, жылдыз мына бүгүн жаз келип, чөптөрдүн кайра тирилип өсүп аткандыгы, гүлдөп аткан дарактар, кыскасы бул жаратылышка, кудуреттерге Алланын ой жүгүртүү экен. Тадаббур деп, ятадаббарун десе, ушул ишти кылсам аркасы эмнеге алып барат? Эгер мен мына ишти кылам да аркасы эмне болот? Мага мактоо келеби? Мага каргыш сөгүш келеби? Пайдабы зыянбы? Ушул иштин аркасында Кудай ыраазы болобу, эл ыраазы болобу деген ошол иштин аркасын ойлонуу бул тадаббур экен да. Алдын ала даярдан дозокко салып койбойбу ушул иш? Ошондуктан булардын баардыгын жүрөгүбүз менен сезип биз руханий жактан өзүбүздү тарбиялаганга аракет кылышыбыз. Ар ким өзү, анан сиз айтып калып атыңызбы ошол адамдарды деп, эми кээ бир адамдарга байлык берилсе бул жактагы колунда жокторго жардам берип атпайбы? Булар сүйүнүп байларга дуа кылыш керек да. Дагы көбөйт депчи. Ооба, биз айтканыбыз интернетте байлыктар, адамдардын байлыгы бар нерсеси эми көпчүлүккө билинип калды да. Ошон үчүн адамдардын арасында интернетте дагы карасаң комментарий жазгандар дагы жакшылык кылса дагы кээ бирде жакшы сөз жазбай коебуз да. Бул бир жактан урдаган, бул мынчалык акчаны жөн бербеш керек деп. Же болбосо бирөө ийгиликке жеткен болсо дагы аркасынан эми жакшы ийгиликке жетиптир, ишинде мындай жакшы нерсе көтөрүлүптүр деген болсо жакшы сөздөрдү айтпастан
Arkasında daha bir cemaat sözü de Allah Teala Hucurat suresinde de aitpadı. Ağzı billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezine amenu ictenibu kesiran minez-zann. İnne ba'daz-zann ism. Ey iman keltirgendir. Sizler köp gümöndürdün saktan qıla. Çetten qıla. Alemi kebirleri günödür. Yemi çındığında men birönün baylığını görüp qaldım dağı. O bul uurdağan, bul mintgen desem alçın ele peşine teriminen tapqan bolsa mağa qançalı günö kelet. Biz onu kun qarma algan joq biz. Oşonduktan birinci orunda jaqlıq jaq oylanat da. Özü asıl emne? Asılı. Tapqan baylık qayaqtan tabıl. Asıl negizi o iştep jaqlıq menen tabılat da. Alemi bul urda algan bul keyinki maseledi. Oşonduktan biz birinci asılda oylanışıbız kerek. Negizgi nersege qaytışıbız kerek de. Negizinen iştegen, tapqan, kim iştese tiştet dep atabız aytıp qoyğan. İştegenen bugün jetişti. Oşol baylığın görüp turup biyaqtadan biz süyünöbüz. Baylarız köp bolsun. Yani baylarız köp bolsun dedik. Buna geçe pandemiyadan ne oldu? Dünyanı Kırgızstan'ın oğuzunu açırıp tangaldı o. Halen bereşendik boyunca, dünyası boyunca 10'uncu, 10'unda jetken 10 en aldıngı bereşe memleketlerinin katarına koşulup kalmadık. Kırgızstan gör, oşo kolunda barlar Kırgızstan'ın muhtaç kılvay, darı darmegi olu, jana demaldırıcı aparatı olu, jana kınday tez jardamı olu, ne degen, azık oqat bolu, kamsız kılıp koydu. Oşonduktan baylarız köp bolsa, mamleketiz köp bayda, eliz köp bayda, bayrı jardam beret de tuğanına. Oşonduktan baylardı görgende biz dua kılıp süyünüşüz gerek. Birinci biz negizin oylanış, negizi tuğacaktan tavolat da. Oşon oylanışıız gerek. Sen bir ağa, jaman jağına hatçı aykın dalil turmayınca de. Jana biz oroz 13 bölük ötpedik be. Üçüncü baskışında oydu dağı da atpayız be. Oydu dağı jaman nerselerge jümşavaydıken de. Oşonduktan bunu orozodan kudayın birse, biz bir ay boyu oyuğuzdu, tilimizdi, pikirimizdi, jüreğuzdu, barın tazalap durup bir ruhani jaqtan bir talim, tarbi algan, okugan insan qatar orozodan çıksak, uşunu giyin 11 ayga paydalanıp alsak, bizdin jemişimiz, utuğuz şu olat da. Allah Allah razı olsun ustaz. Janagı orozonun farz bolgon ayatındagı eng akıркы söz ушул биз айткан нерселердин бардыгын кыскача айтканымбы деп турам да. Лааллакум таттакун дегенче. Ошол орозонун негизги максаты биздин эң жетише турган жерибиз сиз айткандай азыр өзүбүздүн адеп кылагыбызды, жүрүм-турумубузду, кыймыл аракетибизди жада калса жүрөгүбүздү дагы ушундай шариатыбызга каршы келген жерлерден сакташ керек экен. Лааллакум таттакун силер ошо орозону парз кылдык деп атпайбы алдында? Орозону силерге парз кылдык, мурдагыларга парз болгондой эле. Лааллакум таттакун коркууңар үчүн. Takva boluğunlar için, takva bolup kalsanlar kana ile, he? Takva bolup kalsanlar kana ile, takva boluşunlar için biz şu orozonu farz kıldık. Orozonu farz kılığı da adamga takvaçılık birinci orunda. Oşon için biz orozoda sabırdu bol, sana buraya gelip uğruşmakçı, söküşmekçi olup kalsa men orozonu de koy, keçirip koy, cürüğünü hiç kimde saktava. Barın geçir, Allah talam senin günün geçirem deyip durat. Бардыгын кечир. Бул ошол орозо эмне үчүн орозо тутканда бүгүнкү күндө техника жетишкен маалда мындай кылып атпайбы? Адамдарды изилдеп көрсө, ошо ачка орозо тутканда адамдын мындай сезими, Кудай Таалага болгон жоопкерчилиги, такваачылыгы кадимкидей бүгүнкү немеде көрүнүп атпайбы? Көргөзүп атат да. Адамдын сезим пайда болуп, мындай бир нерсеге таянгандыгы Өзүнчө бир нерсеге мындай ыкластуулугу, бир нерсеге ошо жаратканга болгон сезимдери ойгонгонун бүгүнкү техникалар изилдөөдө көргөзүп берип атат да. Бул адамдарда такваачылык пайда болот экен да орозо туткандан кийин. Мындай орозо ушундай Кудайдын бул кудурети да. Ошондуктан орозодо баягы берешендик адамдар берешен болуп калат го, берешендик артып кетет, күчөп кетет. Булардын бардыгы орозо тутканда такваачылык анан берекелерди көрүп адамдар бир согуп кылып калайын, кечиримдүү болуп калайын, эми орозо келиптир, кечирип коеюн, коеюн деп өзүб көзүбүз менен дагы мына ошо кечеле көрдүк, ошо анча-мынча араздашкандар көп жындай сүйлөшпөй жүргөндөр кече орозодо коеюн эми дешип жарашкандарын көрүп аябай кубандык да. Аллах Таалам ыраазы болсун устаз. Анан дагы кызык жери карасаңыз устаз.
Eğer de niyet kılbay ile aşka jürgen bolsa şunday nese bolup olgan narsaңыз. Orozon niyet kılbay ertemeki keçke çeyin aşka jürse mundai sezim. O jürgende jana mundai nimani köterilgen baykalbayt. Tura keyde adam keçke aşka jürse kendi aşka jürüp qalsın men o waqtsız jetip olar chuusu kelip qapallarını birge qalıp. A bir orozoda bu Xudaydın qudretkende. Oşon üçin şunday jaratdı jönün qudretden. Oşon üçin Allah Taala hadis hudis de aytdı da bardıq adam balasının qılğan amalı özü üçin, orozo men üçin deyildi. Orozu Allah için. Sebebi her bir kılgan amalımız adamların görüşümüne baylanışatı kendine. Misalı tarata uatsam, görüt, ayta taza kendi, şi mümkün, namaz oku atsam, namaz oku da cakşı kişi kendi, şi mümkün, daha başka da sadaka veri uatsam, o kol açığı kendi, acıga umur oku atsam, cakşı deyit. Bardık ibadatlarımız adamların görüşüne baylanışat kendine, orozu oz baylanışmaydı. Мен бүгүн деле мисалы орозо туткан адам үйдөн барып бекинип алып тур тамакты жеп келип алып элдин арасында орозомун десе билбейбиз да. Көргөн жокпуз да. Ошондуктан бул орозо туткан адам Аллах Тааланын мындай чыныгы көрүп туруусун сезип болбосо үйүндө чайы жокпу? Наны жокпу? Тамагы жокпу? Мөмөчөмөсү жокпу? Турат да. Ошону эч ким жок болсо дагы Алланын көрүп тургандыгын сезип bilip koydu orozu tutup atkandığı çınık Allah için. Allah'ın bendesinin ortasında sır olup üretken de onun için orozuğa berile turgan sayılık soğup esevi yokken. Başka aylarda berile turgan esevi var. 10'dan 700. Andan da koyup koyam deydi Allah'ta. Bırak bu orozu da ana aczibi. Benim anı sayılığını özüm verem de. Çeksiz. Çeksiz. Allah'tan bağırızda şu soğup yetkizgen başın. Ustaz Emi hazır мурунку тарыхыбызга салыштырсак, пайгамбарыбыз нуагына же болсо кечеки өзүбүздүн эле ата бабаларыбыздын тарыхына деле карап көрсөк, бүгүнкү орозо менен ошол күндөгү орозонун өзгөчөлүгү бар, айырмасы бар. Ошого айтып кетсеңиз, бизге кандай сабак ала турган нерселер бар биздин өзүбүздүн жакын катарыбыздан, ата бабаларыбыздын орозо кармагандагы ибадаты же болсо күнүмдүк ичкен орозодо кармаганда тамак аш кандай эле жана ошондой эле биздин эски ислам тарыхынан дагы айтып кетсеңиз. Эми биз мына союз доорунда да жашап калбадыкпы? Ошондой ата бабаларыбыздын, аталарыбызды мен да өзүм диний үй бүлөдө чоңоюп калдык. Ошол аталарыбыздын орозо тутканын көрүп, алардын ошол убакта тарайих намаз биздин айылда, биздин үйдө окулат эле, бирок бекинип окулат эле да. Мындай бекинип кечкурун коркушуп келишип, колгошчулар келип, унчукпай тарайихти окуп, анан кетишип мына ушундай болот эле. Анан алардын орозо туткандары дагы ошол убакта биз деле мына жай корозолорду басып өттүк да, ар бир 33 жылда бир айланса, ошо жайдын күндөрү түнү менен алар уктабай ибадат кылышып, кыямул лайл түнкү кыям намаздарда турушуп тикесинен, анан дуа кылып, анан ошол эми мен деле кичинекей болсом деле бир элес булас чала учук мына кулактары менен угуп кээде баягы кызыгы дуа кылып аткандарын көрүп калчу элек да. Ошондо көздөрүнөн кадимкидей жаштар куюлган акыбалда, колдорун көтөрүп алган акыбалда, Аллахым биздин урпактарыбызга бир эркинчилик берчи. Ушул бала биздин бала чака урпактарыбыз орозосун эркин тутсунчу, намазын эркин окусунчу, айт намаздарда бекинип алып тоолорго чыгып кетмен күрөгүн айрыларын алып алышып барып бекинип окуган учурларда ошолорду эме кылып ыйлашкандарын биз деле мен деле 7 жашта элем, ошондо 6-7 жашта чала учук көрүп элестеп калганбыз да. Анан ошолордун дуа кылып атканы, азыр эми бүгүнкү эркиндик, бүгүнкү жакшылык, токчулук, бүгүнкү берекелерди айрыкча биздин Кыргызстаныбызда болуп атканды карап туруп ошо ата бабаларыбыздын дубасы деп кадимкидей мен жүрөгүмдө сезем да. Себеби көрүп калдык да, көргөндөн кийин. Анан ошондой болсо дагы баягы жайдын күндөрү орозо тутуп алып чөп чапкан учурлары, союздун баягы ал убакта ар бир адам колхозго, совхозго иштеш керек да. Эртеден кетип кечке ошондо дагы орозо экендигин билгизбей, орозомун дебей, орозо эмесмин деп, бирок орозо туткан акыбалда эчтеке жебей кечке иштеп, андан кийин келип ооз ачканда дагы анан бир азыраак нерселер берилет, тоюп калышып, мына ушундай нерселерди болгон окуяларда биз эми көрүп калып атыкпы. Ошого бул эми орозо Кудайдын бир берген нияматы, байлыгы, орозо келе атканда адамдар сүйүнөт, орозо чыгып кетип атканда кадимкидей мындай ичиң ачышып,
Мына көзүңө жаш кылгырып, орозодон бир калып кетип аткандай бир сезимдер пайда болот да. Эми бул Кудай Тааланын бизге берген бир нематы, жакшылыгы. Алла Таалам баарыбызды ушундай биздин чоңолуларыбыздай ыхлас мандулукка жеткизсин деп сурайбыз Алла Таалан. Анан намазды да айтып кетпедиңиз устаз. Биз кээде жанагы орозодо тарах намазын өзүбүздү кыйнаган абалда окуп калабыз да кээдечи. Орозодо кыйналып атабызбы? Же болбосо өзүбүздү нафсыбызды кыйнап аткандай сезилип кетет да кээде. Жанагы 20 кет аягына чейин туруш кыйын болуп, буттары чарчап ушундай болуп кетет да. Бирок сиз айтсаңыз ушул намаз өз негизи Алла Таала менен болгон байланыш. Чындыгында бул намаз биз үчүн рахат болуш керек. Биз үчүн мындай адам Алла Таалага жакындай турган убакыт, адам Алла Таала менен сүйлөшө турган нерсеси бул намаз эмеспи? Ошого айтсаңыз биз намаз менен мамилебиз кандай болуш керек? Намазды ошол орозодо тарабих эли менен көпчүлүк менен күчкө салып окубастан рахат менен окуй турган кылыш үчүн эмне кылышыбыз керек? Бул пайгамбарыбыз алейхиссалам айтпадыбы, намаз менен көз кубанычым депчи. Намазга баягы бир мындай нерселерде пайгамбарыбыз намазга шашып калат эле да. Намазга турганда шундай рахат. Ал эми чындыгында тарабих өзү аты тарава деп коебуз, эми тарабих аты айтып тургандай бул адамга рахат, жеңилдик, жыргалчылык бере турган намаз да бул. Тарабих мына бул ооз ачкандан кийин, эми орозодо кечки оозду бекитип жүргөндөн кийин жегенге канча жесе уруксат. Бирок ошондо дагы өтө эле ашыкча жеп, баягы курсагы ооруп калып, отуруп тура албай турган деңгээлде ашыкча жебе дейт. Курсаң тойсун же, бирок ашыкча кыйнала турган деңгээлде жебе дейт. Себеби тарабихта рахат алып, эми пайгамбарыбыз алейхиссалам айтты, Аллах Таалам силерге Рамазан орозосун фарз кылды, мен кыям турууну сүннөт кылдым. Мен сомаху ва комаху дейт. Рамазанда дейт, ким турса, Рамазан орозосун тутса, жана Рамазан кыямын тике турса, иманан ва ихтисабан. Ошол иман келтирген акыбалда, ихтисабан Аллах Таала соом берет деген үмүт менен турса, факад гуфира лаху ма тақаддама мин. Хоража мин зунубик каяуми валадат хуммуху. Өтмүштөгү күнөөлөрүн баары кечирилет десе, дагы бир рыбаятта күнөөдөн энесинен туулган баладай, энеден туулган күндөгү баладай күнөөдөн тазаланып чыгат дейт да. Бул эми күнөөдөн тазалап аткан нерсе адамга өзү жеңилдик берет да, ол рахат берет да. Сиз о жерде тарабихта туруш менен күнөө төгүлүп атат да. Бул адамга жеңилдик алып келет да. Өзүчү күнөө төгүлгөндө адам жеңилдейт. Бажылар учурларда дагы Арафаттан кийин адамдарды барасаң бир көпөлөктөй болуп эле жеңилдеп калат. Себеби адамдын күнөөсү күнөө оор нерсе да. Салмак, кыйынчылык басып турат да. Жүрөктү ошол күнөөдөн тазаланган сайын адам жеңилдейт. Ошондуктан тарабихта туруп ал жерде анан калса катмы курандарда. Эми баягы кээ бир катмы курандар быйылкы шаар боюнча мурда карылар жетишпегендиктен 5-6 мечит суранат да, мунадан күнүгө 5-6 парадан окуп бүтүрүп коюп анага барып 5-6 мечитти бүтүрүп берейин десе, быйыл эми карыларыбыз көп, анан калса 200-300 карыны Казакстан алып кетчү эле эмес, пандемияга байланыштуу жол башкалар маселеси менен ал жактарга өтпөй калып бизде карыларыбыз Кудайга шүгүр экен. Анан шаарыбыз боюнча баардык мечиттерге тапшырма бердик, бир парадан окулсун. Бир пара деген эми бир саат да. Бир саатта рахат алып орозонун касиети, орозодон кийин ооз ачкандан кийин тарабихта куран угуп арката турсаң буга жеткен рахат барбы? Намазда да туруп атасың, куранды угуп атасың, 30 пара куранды. Ошондуктан бул намаз сыйла, бул сала байланыш, Аллах Таала менен пендесинин ортосун байлап тура турган. Аллах Таалама ошол жай намаздын үстүнө чыгып алып Кудай Тааланын мындайча айтканда кабылдамасында турган сыяктуу Аллах Таала көрүп турат деген неме менен бир рахатта турасың да. Себеби күнөө да кечирилет. Ушу намаз менен бейишке чыгабыз. Бейиштин ачкычы намаз да. Намаз менен бейишке чыгабыз, ошондуктан бул намаз бизге рахат бере турган нерсе да. Демек устаз, жанагы жүрөгүм сыгылып атат эле, кыйналып атат эле, жашоодо тиричиликтин кыйынчылыгы, үй бүлөнүн проблемалары, коомчулуктагы нерсе, карыздары, тууган уруктун уруш талаштары, ушундай жашоосунда кыйынчылыктар, ушундай оор болгон адамдар
Demek tarağa geç gerek. Allah Teala Kur'an'da aitti. Audu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyhellezine amenusta'inu bis-sabri ve's-salah. Ey iman keltirgenler. Siler jardamdı, istaino jardamalıkla bis-sabri, sabır menen jana namaz menen. Namaz jardam. Sabırdılık jardam adamga. Misalı şul namazdagı adamdın kadimgide kaygısın, problemasın kesip kırkıp durat. Adam problemi kaçan bolat. Misal namaz okuwa jürürse ulan kete beret de. A namazga turgan tarat alıp atkanda uje ketet problema. Taratta juulup atkanda ele uje problema jeñildeyt. Anan geldi namazga turganda Allah'a berilip büt bardığı Fatiha'nı okuyup baykıl namaz menen alek bolup atıp bay problema jok. Ayra çıksan jep jeñil de. Oşo problemanı da bular kırkıp tura turgan nerseler de. Anan sebebi namazga turganda Allah'ın aslında turganıñdı sezsen bardık kıyınçılıktan jeñildep rahatka ötüp ketesin de. Şol nerse bir ele jıl emes gündüzü 5 jolu. Keşinde dağı tarawihte turgan bolsaң dağı kançası kandai jeñildeysin de. Kandai jeñildeysin. Anan emi mına orozonun özü dağı adamdın densoluğun çıñayt emes be. Мына орозодон кийин көпчүлүк адамдар ден соолук умулат. Кадимкидей жеңилдейт. Ошо күнүгө 20 аракат тарабык тренировкада калтырат. А? Анан калса ба эртеден кечке биз эмне үчүн орозону карасаңыз өзү сыры күн чыга электе күндүн таң ата электе биз озду бекитип алабыз да кайра күндү аңдып отурабыз да. Күн батышып кетет. Мен муну бүгүн эми окумуштуулар изилдеп чыкса Кудайдын кудурети менен ошол күндүзгү орозодо күндүн чыккандан батканга чейинки ачка жүрүүсүндө өз иши бар экен да. Анан ошодон кийин кечке жүргөн адам оз ачып оз ачкандан кийин тарабих намаздары менен башка кечке чейин ачка жүрүш менен оорулар чыгып кетет. Адамды жеңил күн батканга чейин эле башка өз негизи күн батканга чейин эле оз ачса боло бермекти. Боло бермек да, ошону изилдеп көрсө Кудайдын кудурети менен ушу күндү аңдып турат экенбиз. Күн чыгып кеткиче таң атып калса анан күндүн батышы да ошол ортолукта ачка жүрүүдө Кудай Тааланын көп берекеси бар экен да. Адамга ден соолугуна иши кылып мындай эсептеп айтып бүтүрө албай турган деңгээлдеги берекелерди Аллах Таалам берип койгон. Анан барып тарабихте тренировка баягы. Күн эртеден кечке ашка жүрүп алган энергияны тарабихте кайра күчөтүп, ден соолугуна дагы пайда алып келип, руханий Куран, кыскасы Куранды угуп отуруу менен жүрөктөрү эс алып туруп, адам мээси зейин ачылат. Эми мындай айтып чекеден айтып өтсөң түгөт албай турган касиеттер, берекеттер келет эмеспи? Аллах Таалам барыбызды ушундай чексиз сооп турга жеткизген болсун. Аллах Таалам баарыбызды Куран менен ар дайым алек кылган болсун. Эми устаз айтсаңыз, ушул кээде жанагы бир сахаба келип айтат го пайгамбарыбызга, бул шариаттын бул өкүмдөрү, буйруктары мага оор келип кетти. Мындайча айтканда биздин тилим айтканда токот эте турган жерин айтыңызчы, мага бир нерсени айтың, ошол нерсеге кылайын деп айтат го. Ошон үчүн айтсаңыз, орозду кээ бир адамдарга дагы азыр көп нерсени айтпадык ба, мага оор келет деши мүмкүн да. Ошон үчүн айтсаңыз, орозодо эң кымбат нерсе эмне? Мен орозо кээбир адамдарга мындай жакшы мүмкүнчүлүк болсун дейм да. Орозодо эң негизгиси эмне кылам десем эмне деп айтат элек? Орозодо эң негизгиси орозодо Куран окуш керек. Бул зарыл нерсе орозодо. Анан берешен болуш керек. Пайгамбарыбыз алейхиссалам аджуадун нас. Адамдардын эң берешени эле дейт. Рамазан Рамазан айы келгенде эми Рамазандан башка учурда пайгамбарыбызга берешендикте пайгамбарыбыз алдын адам салган эмес да. Эң берешен да. Бар нерсесин башкарат. Эми орозо келгенде дагы артып кетет эле дейт да берешендикчи. Берешендик артып кетет эле дейт, шамал сыяктуу болуп калат эле дейт. Шамал. Ал эми шамал дагы өтө көп пайда алып келгендиктен, пайгамбарыбыздын да пайдасы өтө көп болуп кеткендиктен шамалга салыштырат экен да. Ошондуктан орозодо биз берешендик кылып калайлы. Кээде ойлошуңуз мүмкүн да, мен бай эмесмин, эмнени берем? Жок, мен өзүмө жараша бергидей. Бай байга жараша берсин, колунда жок жокко жараша берсин. Ошол чыгарууда дагы ошол канча чыгарса ошол береке алып келет да. Адам байлык алып келет, ага жакшылык алып келет. Анан аны менен да рух эс алат да. Ошон үчүн орозодо орозо фитирди дагы Аллах Таалам мажбурий түрдө милдет кылып койду. Анан кийин дагы айтаарым,
Biz oz açırıp atkan adamdarga dagı bir sunuş tap atabız da. Em oz açırganda tuğan uruk dost jar, teñin çakırat emespi. Oşondo tetik jaktagı kazan kaynabay oturgan muhtajdar. Meyli ol balkim mümkünçülügü çektelgen bolsun, mümkün je balkim karlığı jetip karap tamak alıp kelip tura turgan bala çakası jok bolushu mümkün, oorluu bolushu mümkün. Şunday kıynalıp turgandarga dagı bir paket jasasa dep atabız da. Özgöçe kılıp turup oşol paketke un, gürüch, kumşeker, makaron, may, mısır etkende tuz, gerektüü. Nesesini aparıp berse bu yakta mesela 15-20-30 kişi göz açırdı. Daha bu yaktan o şundan bir ekran o şundan bir gerektiler. O şundan bu da adamı rahat alıp gelip de. Cevildik alıp gelip, suyunu çalıp gelip. Orası bereşendik'e tarbiyalaydı. Da bırak bereşendik ömürlü uzartat. Bereşendik biz bakı menin göz karışımda bereşendikte menin göz karışımda insandık. Var uzdun. Çıkarganda menin baylığım azayı atkan siyakta olasa çöntöktün. Bırak o şol çöntökte akşanı kim bergen? Allah'ın kudretiyle gelip Allah bergen. Oşol kayır Allah'ım göğüt beretti. Azı 10 göğü 700 bir orozoda esevi jok. Çeksiz kılıp beretti. Oşonduktan men aytarım Kur'an'ga bekem bolsun, özgöçe mamile kılsın. Anan yettep kol açıktık kılsın da. Bersin. Onda ne olsa da başlasa da. Ne bir öz peygamber aytdı o bir kurma menen bolsa oz açırıp okula depçe. Oşonduktan day işlerdi kılgan bolsa kalganı erişip ketebiret da. Açulanbasın. Anan dağı koşumça aytarım, bir insan da bir gek degen bolatko, bir onday. Üç halu. Üç halu. Şu gekti çıkarıyorsun da. Orozu da. Orozu da. Çıkarıyorsun, uşunday bir cengilde. Ol bir gek sakta olu, uğurçlu böyle adamda bir müşkülü alkül oturgan derse de. Kancak, kancaklara mı cüktü? Onunla tanına cüktü cürgün siyahtülü olup da gek saktağın adam. Ova. Kanca yıldık tarık dedin. Oşunu çıkarıp diyorsa cep cengil olup. Allah tılan barızda siz etken nefselerge barızda Allah tılan amal kıldırgan bolsun. Oşul berekeli oruz ayında Allah tılan oruz ağızda kavul kılıp sizin aytkan sözlerinizde dağın Allah tılan meliyüzge, jeliyüzge paydalılgan bolsun ustaz. Bizden bugünkü beriyüzünün uaqtı daha sonuna çıkıp ıratat. Allah tılan şunda bir saat tez ötüp getti. Bırak Allah tılan berekeli kılıp harbi aytkan sözünüzde bizde amal kılganlar dağın bolsun Allah tılan. Hurmatlı görüşçüler, uğarmandar. Allah Teala barıbızdan orozuzdu kabul kılsın. Bilip kılgan bilmeye kılgan günlerimizi Allah Teala keçirsin. Keyinki berüden hayırdan joluqqanca salamatta kalıngızlar. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat.